Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Эл Кабар каналынын көрүүчүлөрү, жалпы биздин катталуучулар, чарбакерлер, ишкерлер, багбандар жана дыйкандар, саламатсыздарбы, кандайсыздар, туугандар? Бүгүн Жапалактагы Мээркан айылына келдик. Мээркан айылында мынауындай сиздер экрандан көрүп турган бир коро кой дүңүнө сатыкка коюлуптур. Кулакты төшөп турсаңыздар, сиздерге толук маалыматты алып бергенге аракет кылабыз. Койгула элем десеңиздерчи, дыйканча келип сүйлөшөт экенсиздер. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Шеф, кандайсыз? Аллага шүгүр. Амансызбы, иштериңиз? Тынч, жакшы баары. Кызматка чакырган экенсиз. Аха. Койлорду сатасыз? Койлорду сатайын дедим эле. Бир коро? Бир коро. Канча баш, ака? Общий 60 баш. 60 баш. Аха. Эми канчасы соолук, кочкор, токту дегендей? Бул жерде 35 чоң эне кой. Анан арасында эркек кочкорлор бар, козулар бар, общий 60 башта. 60 баш. Демек, 35 мынандай соолуктарыңыз бар. Бар, а. Булар жаңы эле жайлоодон келдиби? Жаңыдан жайлоодон келди. Каякта жүрдү жайлоодо? Папанда, Акташ деген жайлоодо жүрдү. А, мына папанга чыгат экен да. Жакында келди. Сиз өзүңүз кармаган койлорбу? Өзүм кармаган койлор. Алып сатпайсызбы? Бир коро. Жок, алып сатпайм. Дыйканчылык? Дыйканчылык. 35 башы соолук болгондо, канча тиштен канча тишке чейин эми булар? Эми бунун арасында эки тиши бар, төрт тиши бар, алты тиши бар. Эки тиш, төрт тиш, алты тишке чейин. Ооба. Бери тосуп коюңуздар. Бери кайтарып Алинур, коюңуздар жүгүр. Койлорду. Койду бери кайтарыңыздар. Мыналарыңыз боозбу азыр же кысырбы? Эми бооз, кысыры билбейм ама. Жайлоодо жүрдү да. Ал жагы кудайдан экен да эми. Кудай жак. Эми жайлоодо жүргөн нерсе качып кетсе керек баары бирчи. Бери тосуп коюңуздар койлорду. Бери айда. Айда, укам. Бул жагы дыйканча сүйлөшөт экенсиздер да, туугандар. 35 баш соолук экен. Эки тиштен алты тишке чейин. Тактап айтканда, мына сиздер көрүп турган соолуктар. Канча күн болуп калды жайлоодон келгенине? 10 күн болду да. 10 күн. Бул эмне болуп атат? Караганга адам жок болуп атабы? Караганга адам жок, бир адам оор экен. Артынан кубалап жүрүш керек. Кубалап жүрүш керек. 35 башыңыз соолук болгондо, мыналарыңыз азыр эркек кочкорлор экен азыр. Эркек кочкорлор. Канча айлыктар булар? Бул жерде эми 6 айлыгы бар, 4 айлыгы бар козулардынчы. 6 айлык, 4 айлык. Токтулардын демек алды уже качып калыптыр да. Ошондой, Туурабы? ошондой. Азыр мына кочкоруңуз деле 6 айлыкпы? Бул бир 7 ай, 8 айлыкка окшойт. Мындай кочкордон канча баш бар экен? Эми 5-6 болушу мүмкүн мунун ичиндечи. 5-6. Чоңураактагы бир эки Чоң. кочкорлор бар экен а арасында. Ооба. А мынандай соолуктар дагы бар экен, арткы тарабын караңыздар. Мына сиздер көрүп турган кочкор экен. Бул дагы эркек экен, аркы дагы эркек экен. 35 башы соолук болсо, калганын токтуга, кочкорго бөлүп, анан арасында бир аз мындай козулар дагы бар экен мунун, а? Козулардан бар, а. Бул эми канча Майда айлык? козулардан бир 3-4 эле бар. 3-4 эле булар. 3-4, а. Калган жыгы эле чоң козулар. Бул канча жылдык мээнет эми, ака? Булар ушу 10 жылдан бери кылдап кылдап өзүм кой кылам деген койлор, баягы кары картаңын сатып, туруп баягы чоңун алып калып дегендей кылып кой кылган элем да. Эми сатка коюп атасыз. Эми сатыкка коюп атам. Ден соолуктары жакшы элеби, ака? Жакшы, Аллага шүгүр, баардыгы. Ага кепилдик бересизби? Кепилдик берем. Мына таза кисерлер да бар экен да арасында. Кетти ана. Караңыздар. Кисер бар арасында. Арасында кисери бар экен, жайдары бар экен, кыскасы. Мынандай соолуктары бар экен, эки тиштен алты тишке чейин дегендей. Демек, жыл сайын уколдорун берип аттыңыз. Уколдорун берип аттым, ооба. Дары дармегин берип аттыңыз. Ооба. Жеп ичиштери жакшы элеби? Жакшы, жакшы. Мына алги чаңга кичине боккан гана жөтөлүп калыптыр азыр эле. Мынаңыз. Азыр эми чаң болуп атат го. Желин салып калып турбу бул? Жок, желин салбаса керек бул. Салган эмеспи? Жок. Мына төрт кочкордун турушун көрүп атасыздарбы? Караңыздар. Бир айдан кийин жемге киргизсеңиздер боло турган кочкорлор экен да буларчы. Жамы 60 баш сатылат экен, туугандар. Бул кочкордон дагы бир канча бар экен, 35 баш соолук бар экен, анан 4-5 мынандай козулар дагы бар экен. Эми муну сүйлөшкөндө кандай сүйлөшөбүз, ака? Майдалайбызбы же дүңүнө сүйлөшөбүзбү? Ошо дүңүнө эле сүйлөшөбүз эми. Башты оорутпай эле. Башты оорутпай эле. Канчадан деп атасыз? Буларды 16 миң кеми бар деп атам. Тегиз. Тегиз. 16 миң сомдон демек сүйлөшсөк болот. Сүйлөшсөк. Бардыгын бир алып кетем дегенге түшүп бересизби? Эми сүйлөшөбүз огун. Карап, Ооба. аркы беркисине. Аркы беркисин. Үйүңүздөн жүктөп кете берет өзү. Ооба, эми бул жерде 20 миңдик койлор бар, арасында 5-6 миңдик козулар бар, эми ошо текши эле айтып койдум да мен. Дыйкан адам дыйканча эле сүйлөшөт экенбиз да анда. Мен жыйынтыктай берейинби, туугандар? Мына соолуктарды көрүп атасыздарбы? Мына соолукту, жилкилдеген соолукту карасаңыздар. Мунун арасында болсо мынандай козусу дагы бар экен, 3-4 дегендей. Кыскасы, сүйлөшөт экенсиздер. 60 баш бир коро кой сатылат. Жапалакта, Мейиркан айылында. Кочкорлор дагы бар экен арасында. Келсеңиздер, өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Тегиз 16 миң сомдон текши кеми менен сүйлөшсөңүздөр болот экен, туугандар. Вариант сарианты барбы, жокпу, ака? Варианты жок ана. Коюп бериш жолу, алмаштырыш жолу дегендей. Жок андай. Жокпу ондой? Нак сүйлөшөбүз. Нак сүйлөшөбүз. Болду. Мен жыйынтыктайм. Ыраазы болуңуздар. Жапалактын жол чырагынан оң капталга бурулуп, Качыбектен солго бурулсаңыздар, туугандар, Мейиркан айылына кирип келет экенсиздер. Бизге окшоп мына кочкор дадыл экен. Караңыздар. Соодаңыздар берсин, кой кылам десеңиздер, анда мына дыйкан адамдын үйүнө келип сүйлөшүп көрүңүздөр. Аман болуңуздар.